Базаркоргон районундагы Арстанбаб, Кызылөңкүр, жапайы жаңгак, жемиш токойлору Кыргызстандын эң кооз жерлеринин бири. Бирок биз бул баянда табият сулуулугуна суктанал деген ойдо эмеспиз. Биз ошол токой сулуулугун коргоп, багып келген токойчулардын түйшүгүн көз алдыңызга тартал деп турабыз. Мына ушул биздин үй. Баштаганыма 2 жыл болду. Каражатын жетишсиздигинен дагы деле бүтөлөк. Рахманкул Исаков токой сакчысы. Тактап айтканда, Дашма мамлекеттик коргоонун ээгери. Жарыбаган айлыгына карабай, керели кечке токой кыдырып, жатка билген ар бир даракты көзүнүн карегинде кайтарып багып жүргөнүнө бир топ жыл болду. Айлыгым 6700. Жетпейт экен. Жетиши өзү азыркы заманда жетиши кыйын. Бир кабын өзү 1200-1300 болуп атат. Андан башка дагы салмагай. Өзү биздин эмеде айтылып атат, бир адамга бир ай жетиш үчүн бир адамга 4300-5000 эме кетет да. Бизге болсо бир адам эмес, биз 2-3 адамбыз, ошо менен такыр жетишпей жатат. Жетиш кыйын эптеп оокат кылып атабыз. Пенсияга эптеп чыгып алайлы деп. Жашы 60'тан ашкан ээгер Рахманкул Исаков токойду унаа катары бөлүнгөн аты менен кыдырат. Мамлекеттин менчиги болгон атты асыроого каражат берилбегендиктен ага зарыл жем чөбү да өз эсебинен. Өз машинесин мингени үчүн мамлекеттен бензин акысын алган депутаттарды эстеп, мен буга таң калдым. Мына жаратылыш коргоо болгондон бери биз күндө минебиз, суранабыз. Мунун такасы, азыр такасы 250 сомдон 280 сомго чейин сатып алабыз. Такалат үчүн 200 сом беребиз. Ошондо 500-600 болот да эсеп менен. Бул бир айда ушу бир жак таштактуу жер токой көп баскандыктан бир айга жетпей түшүп турат. Кайтар эми такасы жок ат. Өтө эле кыйын. Анан кышында дагы биз ушул эмелерден да суранып атабыз, өзүбүздүн жеректилерге дагы болтуру. Бизге эч болбосо жем менен, чөп менен бизге даярдап берип турсаңар. Азыркы аттын быйылкы жылдары келсе бир үйдөн ашы жейт. Бир күндө мисалы үчүн бир пресс жесе, бир пресс эле деп коет, өзү бир жарым пресс жейт. Ал болот 120 сом, жем жетек килограммдан ал 30 сом, ошентип 150 сомдук, эң аз дегенде 150 сомдук жейт. Ансыз булар басалар. Ал өзүңүздү жаныңыздардан кетеби? Өзүбүздүн жаныбыздан кетип атат. Арстанбаб токой чарбасын жетекчиси Кеңешбек Биназаров токойго жакын айылда чоңоюп, токойчунун жогорку окуу жайын бүтүргөн. 21 жашынан бери ушул тармакта. Баа жеткис токой дарактарын сактоону өз өмүрүнөн жогору коет. Ошондой кармаштардын биринде 2005 жылы баалуу жыгачтарды тымызын саткан аткезчилерден темир союл менен токмок жеп, эки буту тең баспай калган. 2005 жылы болгон бул окуя. Андан мен Кызылөңкүр токой чарбасын Кенкол токой бөлүм башчысы болуп иштетилим. 6 токойчум бар эле. Ошол замандарда, ошол убактарда аябай ушул массовый десем деле жаңылышпайм. Ушул токой чарбаларда мындай бир жаңа уюлдун мыйзамсыз даярдоого элдин баары ушуна киришип калышкан да. Анан эми декабрдын 5 болчу түнү менен немеде турчубуз, постто турчубуз. Туруп кимде кандай каякта жүрүп атат. Анан ошол күнү бизге неме келген да маалымат келип калган. Ошол маалыматтын негизинде биз караганбыз, барганбыз. Анан маалыматка ылайык ал өз алдынча даярдалган жаңы уюлу менин токойчулук бөлүмүнөн кеч керек эле да. Анан барсак уже кетип машина жүктөп алып кетип калган экен. Бирок бекитилген жерин таппай калганбыз. Анан эртеси күнү таап калдыбыз аны. Ушу бекитилген жери. Ушул Кызылөңкүр районунун бир абийирүү, авторитеттүү бир ардагер токойчунун баласы кесип ошол үйүнө машина жүктөп үстү катар жаап бекиткан. 3 жыл операция жасалып, бир нече жыл төшөктө кыймылсыз жаткан Кеңешбек Биназаров ошол окуя толук иликтенбей, жада калса майып кылгандар жазаланбай калганын эстегизде келбейт. Бирок бар максаты Арстанбаб токоюнун аянтын 2 эсеге көбөйтүүгө жанын үрөйт. Бул система кайра келип иштештин максаты ушул көп убакыт болду ойлонгон.
Анан ушул керекпи дегеним да мисалы? Эмне кылдым? Өзүм кесибим ушул болсо, эмне жетишкенин жетиштим. Көрсө жетишпеген нерселерим, кылбаган нерселерим көп экен. Анан кайрадан келип иштеп, мындай бир артыма жакшы бир издерди, жакшы жумуштарды калтырып кетсем деген ой менен келгем. Кеңешбек Биназаров майып болгондон кийин үй бүлөсү, айрыкча энеси Саноар Парпиева уулун токойчулуктан баш тарттыргысы келген. Уулу ага көнгөн эмес. Оорганда кийин кой иштебей эле кой балам, жаныңды кыйнаба дейм десем, анан болбой иште дейм. Мен Кудайга шүгүр, мына өзүнүн жемин терип жеп атат. Мына окуган экен, билими бар экен. Ошол эле эмне дейм башка? Пешенесине ушу жазылып калган ушундай жашоо. Кудайга шүгүр, мына баласы бар, кызы бар, мына аялы бар. Эми ушинтип тирилик кылып келатышат. Арыстанбап токоюнун аянты азыр 70 000 гектардан ашуун деп айтылат. Кылымдарды карыткан бул жаңгак токоюн сактоо мамлекеттик деңгээлдеги олуттуу маселеге айланган. Бирок ал жакшы натыйжа бергендиктен аймактагы эл өзү демилге көтөрүп коомдук уюм түзүлгөн. Бул уюм токойчулардын ишине көзөмөл эле салып тим болбостон, шериктеш катары түрдүү долбоолордун алкагында эгерлердин ишин жеңилдетип шарт түзүп берүүдө. Бул жерде мисалы үчүн биягында эс алып жатышат, бөлүнөт биягы. Биягында стол коюп кадимкидей ушу өткөн кеткендердин документтерин текшерип, бул эме өздөрүнүн иштөө бөлмөсү болот да алар. Бул токойдо жаңгактан тышкары алма, алмурут, карагат, кайналы, айвансары, алма, шилви, итмурун, асамусак, карамарт, ыргай, четин, башка мөмө жемиштер өсөт. Токой арасындагы ачык аянттарын шалбай өсүмдүктөр ээлейт. Суу боюн тал, терек, чычырканак ээлесе, жогорку чегинде карагай, ак чечек, кайың, табылгы ээлейт. Алардын ар биринин өсүшү жана сакталышы токойчунун көз алдында. Демек токойчунун жүрөгү таза, ниети ак болушу абзел. Сабыр Абдымомунов, Базар Коргон району, атайын Данисте программасы үчүн.